Barımızda kalasak da kalamasak da emgek köyündögün jaŋa gündün taŋı kutmandуу болсун. Жакшылар деп жалпыңыздарга ысык саламыбызды узатуу менен биргеликте дагы ушундай комуздун коштоосунда бүгүнкү таңкы берүү программабызды баштайбыз. Сиз дагы биз менен чогуу отурубуз. Өзгөчө бүгүнкү келген конокторубуз ким экенин да сиз билип калдыңыз болуш керек. Шарлотта сүйлөгөндө эле дароо сөзүнө кошуп комуздун четкен кыздарыбыз мейманды аздан соң тааныштырабыз. Ага чейин урматтуу көрүүчүм сиз дагы келиңиз. Экран астында жазылып турган номерлерге билдирүүлөрдү узата берсеңиз, алардын ар бирин биз кабыл алып өз дарегине жеткирүүгө ар качанда даярбыз. Өзгөчө жакшылык элерин бе же болбосо жөн гана жакындардын жүрөгүнө жакшы сөзүңүздү сепкиңиз келип атса, анда биз көмөктөр көрсөткөнгө Баткен телеканалы, анын ичинде таңкы Баткен көрсөтүүсү даяр экенин унутпаңыз дейлем. Анан сырты болсо аба ырайы керемет, чайыттай ачылган күн жүрөккө тийип аткандай эле бүгүн жан дүйнөбүз дагы өзгөчө. Сонун эмнеге дегенде атайын Сүрүктүү шаарынан келип сонун атмосфера жаратып Баткен телеканалын көрөрмандардын маанайын көтөрүп комуздун коштоосунда мыктыларды аткарып беребиз деп келген конокторубуз дагы орун алган студиябыздан. Демек биз тааныштыралып анан катарыбызга кошолуз. Сиз болсо жогорудагы сөздөрдү эске алып койсоңуз болот урматтуу көрүүчү. Бүгүн бизде Кадамжай районунун номер 43 ынтымак орто мектебинин таланттуу окуучулары жана ошондой эле музыка мугалими Ража Валиева Бусара эжекебиз мейманда. Кутмандуу күнүңүз менен. Кутмандуу таң барыңыздарга. Жана ошондой эле биздин таланттуу кыздарыбыз Аиша, Мираида, Нурай, Адина, Жасмин алар сонун комуз ойнотуп беришет. Кутмандуу таңдар менен. Кош келдиңер. Жакшыбы манайлар? Өзүңөрдү токтоно албай кеттиңер окшойт э, эфир башталганда эле комуздун коштоосунда күчөртүп. Келиңиз эжеке, алгач сизден баштасак, кандай келип алдыңыз? Көрүүчүлөрүбүз көрүп турган учурда саламдашып алыңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Баткен областынын тургундары. Биз дагы ушул Кадамжай районунун номер 43 ынтымак орто мектебинин ынтымак комузчулар ансамбли ушундай түз эфирге келип калдык. Сиздер менен ушул көпүрө түзүп жаткан ушул алып баруучуларга жана Баткен телевидениясынын жалпы кызматкерлерине терең ыраазычылык билдиребиз. Биз да сиздерди көргөнүбүздөн кубанычтабыз. Анда эмесе чуу дегенде эле кыздарыбыздан жакшы бир күү болсун да, андан соң программабызды уланталы. Сиз болсо алыстабай туруңуз, ынтымак тобу кандай бир сонун комуздун күүсүн чертпек болуп экенин. Эртең менен өзгөчө төшөктөн туруп электер болсо, булундуккандан кийин тура кетип ысык кофесин ичкенге шашылат болуш керек. Кабыл алабыз. Бери карайбыз. Биз даяр. Даярбызбы?
Ал эле биз эсен болду окшоп, көрүштөстөр эже ырдап та саласыздар, бе? Жакшы. Жогордагы күү дейинби, ыр дейинби, ушул ырга канча убакыт даярдандыңыздар? Буну аталышы кандай? Ошол жөнүндө кененирээк кеп калалы, андан соң тарыхына. Ооба, бул ыр белгилүү комузчу Атай Огонбаевдин жаштар маршы деген күүсү. Чу дегенде эле бул эмеден күүдөн баштаган ошо себеби аз тарых деп атпайсызбы? Ушул күүнү институтта окуп жүргөндө биринчи аткарган күүм ушул болчу да, агайымдан үйрөнгөн. Анан ушул бир эме жаңылык болду. Мен ушул Атай Огонбаев муну күү катары эле чыгарган экен. Ырны өзүм кошуп койдум да, акын катары. Ошонтип экзаменден, көз экзаменден 5 алып чыгып кеткем. Ошо балдарга айтары менен эле ыры менен бул өзү күү балдар, ыры менен үйрөнөсүңөр же күү менен десем, ыры менен үйрөнөбүз дешти. Ошо биринчи күүбүз ушул. Сонун канча убакыт даярданышты? Кайсы айдан баштады? Октябрдын аягынан, октябрь айында баштады ушул. Ынтымак комузчулар ансамбли деп түзүлдү. Ошол менен иштеп жатканыма 1 жыл болуп атат. Ошо Кадамжай районунда Ынтымак орто мектебинде. Жакшы экен. Анан ошол иштеп аткан музыка мугалими деп калдыңыз. Ынтымак ансамблинде канча окуучуларыңыз бар? Бардыгы биригип бизде азыр 22 окуучубуз бар. Ар кандай булар бир эле комуз менен эле ушул күүлөрдү, ырларды гана үйрөнбөстөн эстрадалык вокал боюнча даярданган кыздарыбыз бар. Жана баягы адаби ийрибиз бар, театралдык көрүнүштөрдү аткара турган кыздарыбыз бар. Жана эң негизгиси манасчыларыбыз бар бизде. Демек ар тараптан төп келген кыйындардын баарын чогулта алгансыз. Же кичинекелердин баарын чогулта алып сиз өзүңүз акырын топтоп туруп алардын баарын кыйын кылып чыгарат окшойсуз э? Мен башында ушул кыздарды топтоп жатканда комуз ийрими деп эле алгам, бирок максатым башка болчу да. Максат бир гана комуз менен эмес, буларды ар тараптуу өнүктүрүү болду. Негизи ошо элет жериндеги жаштарды көтөрүп калың журтка алып чыгуу болду да ушулардын. Танытуу болду максатым. Жакшы, негизи эле дал ушул музыка жаатына аралашканыңызга өзүңүзгө канча убакыт болду? Анан ушунча азыркы убакытка чейин кайсыл жактарды эмгектенип келдиңиз? Басып өткөн жолуңуз тууралуу кичине кеп кылалы? Ооба. Эми өзүм тууралуу айта кетсем, ушул музыка жаатында ушул окууну бүткөндөн бери эле ушул келге чейин жана эфирдин башында Сүлүктү шаарынан деп тааныштырдыңыз. Ооба, туура буга чейин жалаң гана Сүлүктү шаарындагы жаштар менен ошол жактагы жаш муундар менен иштешип келдим. Ал жакта биздин жаштыгыбыз өттү, жаштык жылдарыбыз өттү. Ар жылы сиздердин ушул эфирге келгенде Сүлүктүлүк окуучулар менен келет элем. Мына быйыл бизде өзгөрүү бар. Ооба, бүгүн өзгөрүү бар. Биз 1 жылдан бери ушул Кадамжа районунда Ынтымак орто мектебинде иштеп жатам. Ушул кыздар бүгүн Ынтымак айылынын окуучулары. Ынтымак айылында аябай таланттуулар анда көп турбайбы? Аябай көп. Жакшы. Анда мен Айша сулуубузга кезек бергим келип атат. Деги эле канча жаштасыз? Мен 11 жашка толдум. Качантан бери музыкага кызыгып келатасыз? Мен 2-нчи классымдан баштагам апама катышып. Мен анда 1-нчи классында катышкым да келген эмес, эле кийин апам кыздарын бир жака апарып ошентип айлантырганда мен дагы кызыгып калып катышкан элем. Демек кызыгуу аябай күч. Апаңыз көрүп атабы учурда бизди? Көрүп деп айттыңызбы? Ооба. Анда салам айтпайлыбы? Апам ушул жерде дейсиңби? Ушул жерге келген э? Биз сиздин кызыңызбы? Менин кызым. Болду, анда айтам, бир жер окшошуп кетет деп көрсө. Музыканттын кызы эми музыкада э, алмас аягынан алыс түшпөйт дегендей. Келиңиз, сизге сунгум келип атат, баш кийими эмес өзгөчө экен э? Сиздин апаңыз бул жерде эмеспи? Жок. Жакшы. Ушул музыка сабагынан билим алып аткандан бери сиз эжеңиз сизге эмнелерди үйрөттү? Эжем мага манас үйрөттү. Комуз, күйлөрдү үйрөттү. Демек азыр манасты айтып сала бересизби? Айтып бербейсизби анда бизге? Кандай микрофонду кармап бересиз, биздин сулуу кызыбыз э? Комуз жагына
Bir kuplet mi? Жок, барын айтып берсин, бул мана саяк. Кыскача, кыскача айтып берсеңиз жакшы болмок. Эй, кыз огый, кезеңден кымбатман носкым пыйым. Көрүнүп калган кез экен, кыйноого түшүп кыргыздар. Бөлүнүп калган кез экен. Kaynağın kalın altayga kamatıp salgan kez eken kökkü töydü kemmege kalmakıktay manjuga dalatıp salgan kez eken Ermanastar çu tartıp kırk çöre girip barganda Allah'ın koşu yordunan Turbağan garacı Arstan manos barganda Atasın gırgın baladay Uylağan garacı Oşonda akırın süylep bek taştay Aldamay könün ukçuğun Dep baştay tu Ay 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 Azamat başkasını koyup manastay degende ele sonun azamatsız önerimiz ırkındayı versin. Sizin adınız? Nuray. Nuray. Ay, nazik kızınız ışıydı. Sırdağın da kızı ışıydı. Ben nazik kızım ışıydı. He? Kanarlardı biliyorsunuz. Nuray Makılbekova. Kaysılırlar. Nuray Makılbekova'dan oğunuz gelip daha o çırda estrada ırçısı. Andar da perimiz çe bizge kız kaça. Ha? Bir kuplet tabii. Kanı mısı sahnada Nuray Makılbekova? Gittik. Atanın emgegin apanın ak sütün aktağanday. Kurmancan Ayçırak enenin Ayçırak kurmancan enenin joldorun jaktağanday. Kılığın kımbat bar. Makul, rahmatınızda aytalı. Kiyinki kızınız komuzunuzdu komuzun götürüşüyle başka şekil. Жақсысыз ба? Музыка жақсы көресіз ба музыкасын? Ола. Білемін, сабақ алғанын, а, өзгеше. Ола. Жақсы. Қайсыл күйлерді жаттадыңыз музыка сабағына қатысып осы уақытқа дейін? Немелерді үйрендіңіз? Мен көйле күйлер жаттап қалдым. Апа кем. Дағы. Айтып жүр. Дағы. Жастар маша, сайра қомыз. Күкүк. Ой, бузуз, канча болду? Канча убакыт болду музыка сабагына катышканыңызга? Өзгөчө эжекебизден сабак алып, андай канча болду? Мен кызгам деп колуңузду колго алганыңызга? 7 ай. 7 ай убакыт болду, э? Ошондой болсо да сонун болуп үйрөнүп калдыңызбы? Анда биз да кубанычтабыз. Келиңиз. Өзгөчө чоңойгондо ким болгуңуз келет? Чоңойгондо ким болгуңуз келет? Доктор. Доктор, мне үчүн? Мен ооруган адамдарды дарылагым келет. Эң сонун. Бүгүн бизге сонун күйлөрдү жетип бересизби? Ооба. Анда кубанычтабыз. Эжеке келиңиз, анда эмесе программабызды улантуу менен биргеликте жакшы бир урсулан алыңыз сиздерден комуздун коштоосунда. Кызыбыз комузун алсын. Ал эми урматтуу көрүүчүм, сиз болсо бизден эч кайда алыстабай туруңуз. Ар бир эфирибизди өзгөчө биздин YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан көрө аласыз. Бул нерсени дагы эске алып койсоңуз болот деп айталы. Бүгүн бизде атайын Кадамжай районунан келген ынтымак ансамбли сонун маанайда жакшы бир ырларды, жакшы бир күйлөрдү чертип барып аткан учурда сиз дагы колдоп коштоп экран артында жөнөлтүрбастан смс каттарды узата берсеңиз болот. Биздин командабыз өзгөчө конокторубуз даяр. Кабыл алып коюңуз. Кайсылар да жок. Анда сиздер үчүн Темировдун Апа кем деген ырын аткарып берейин. Жакшы болот. Апа келер аман болсун. Энелер көп жашасын. Баарды. Yeah.
Sonun geremet jeke buларга үйрөтүп кандай музыка мугалими катары кандайларды көрүп үйрөтөсүз? Жеңил, оор болуп бөлүнсө керек э музыкада деле. Кандайларды көрүп? Булар биринчи жыл катышып аткан үчүн буларга мындай шилтемдери оңойраак көйлөрдү мурларынан үйрөтөбүз да. Жана аралаш жанагы кыйын шилтемдерге али келиш элек булар. Балдарларына. Эми буга чейин дагы чоң дагы бир составты өзүңүз бүтүрүп чыгаргансыз э? Алар кайсы жакта азыр? Алар азыр Сүлүктүдө. Аксанат деген ийрим бар эле. Кыздарыма учурдан пайдаланып салам айта кетейин. Барын сагынып жүрөм. Аябай таланттуу кыздар эле. Булар дагы баланын жаманы болбойт. Бардык жерде булардан Кудай буйурса үмүттөрүм чоң. Ынтымак мектебинин окуучулары дагы эң алдыңкы кыздарды тандап алгам өзүм тандап жана эске тутумуна угулсуна кабыл алганда ушинтип кабыл алганбыз. Анан атайын сиздин ушул ансамблиңизге катышуу үчүн акылуу же акысызбы? Бизде мектептин ичинде эле ушундай уюштурулган мектеп окуучуларга эле келгендерге. Бирок мен өзүм музыка сабагы сабагынан тышкары болуп аткан үчүн акы төлөп окушат кыздар. Ооба. Кыздарым акы төлөп. Ата-энелери да жакшы ушу жакында ушундай кийип турган формаларын дагы жаңыдан тиктирип беришти ата-энелери өздөрү. Демөөрчү болушуп. Демек ата-энелер эле өздөрү колдоп, өздөрү жакшы бир мындай сиздерди сүрөп турат алдыга, э? Ооба, ата-энелер ар дайым көрүп атышабы бизди? Ооба, көрүп жатышат. Анда салам айткыл эле аларга деле, э? Чын эле сиздердин демөөрчүңүздөр ким, ушул жааттан ким колдойт деп жакшы суроо берейин деп аткам. Бирок тилекке каршы өзүңүз айтып койгонуңузга байланыштуу, чын эле менин да жүрөгүм бир башка чогуп кетти. Ата-энелер арасында ушундай кыйындар, демөөрчүлөр чыгып турса кандай сонун, э? Ооба. Учурдан пайдалануу ушул ынтымак комузчулар ансамблинин катышуучу окуучуларынын баардык ата-энелерине айрыкча ушул демөөрчү болуп кош колдоп балдарын сабактан калтырбай жөнөтүп аткан жана бизге улуттук форма керек десек жаңы жаңы кийимдерди тигип берип жаткан ата-энелерге чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз балдардын атынан өзүмдүн атымдан. Кудай буйурса балдар ушул таланттуу жаштар сиздердин гана жүзүңүздөр эмес керек болсо бүтүндөй областтын жүзү кыргыздын жүзү болот деген ишеничтебиз. Сөз түрдө алардын баарын бириктирген аларга музыка сабагынан берген сөз түрдө эжекебиз э. Келиңиздер анда эмесе убактыбызды соңку мүнөттөрүнө багыт алып баратат. Бүгүн атайын келгениңиздерден соң силерди ырдаткым эле келип атат. Колубузду атайын көтөрүп келгенден кийин эми ырдатпасак болбойт э. Андан соң келген каттарды барактап программабызды улантабыз э. Кайсыларга аткарып бересиздер? Же болбосо окуучуларыңыздын өз арасында жеке ырдачулары барбы э? Мүмкүнчүлүктү берели өзүңүздөр. Программа түзүп келген чыгарсыздар. Ооба. Сайракомузду биз сайракомуз деген ырды аткарып берели. Атайын ушу жаш балдардын талантын таанытуу максатында тексти дагы сонун. Ушул кыздарыма аябай жагат. Кол ойноткон жерлери бар башында э. Кабылкомуз керемет аткаруу ынтымак ансамбли. Кырмап турер. Бир, эки, үч. Yeah.
de kıyınçırtıp kemimi negizde. Men de katarınızdara koşulup, ıntımak ansamblinin jeke bir kişine çoğurak kızınız da be. Jalparıp, jakşken, konuğuzdu karmağan özüm ağaybay, jakşken negizde. Anan çoğundurduğun arasında dili atayın üretu alasız bu kızdardı, baldardı. Misal, men siyahtı kızıkkandar bolsa gerek. Anan alardı kal alıp üretüsüp. Men de uşunday bir uçur boldu. 60 yaşka barıp kalgan eje ушу комуз үйрөнүмдү келгенде үйрөнсө болот экен да мындай өнөр эч качан мындай эрте кечи жок экен кызыккан адамга тез эле үйрөнө алат. Сиз өзүңүздүн ул кыздарыңыздын арасында бар окуу музыка кызыккан, музыкага кызыккан? Музыкага кызыккан ушул кичине кызым болду менин. Менин да 3 балам бар. Ушулардын арасында ушу кенжем Айшан. Музыка кызыкты да. Мен жолум тарттыу деп коём. Сиз ошончо жылдык тажрыйбаңызга таянсак, ошончо жылдык музыка жаатында келатам дедиңиз. Өкүнүп калбайсыңбы музыка жаатын тандап алганыңызга? Эгерде өкүнбөсөңүз, анда эмне таптыңыз ушул жааттан өзүңүзгө? Эмне алдыңыз? Музыка эмне берет экен адамга? Эми азыр бүтүрүүчүлөр бүтүп жаңы эле музыка мугалимдигин балким тандап алдында турат, э? Ошолорго да кеңешиңизди айта кетсеңиз болот. Эми музыка деген бул адамдын ушул жан дүйнөсүн жашарта турган нерсе да. Музыка негизи жашоого дем берет. Анан ушундай таланттуу балдарды көргөндө мен өзүм канча жаш экенин да унутуп калам да. Ушундай балдардын чыгармачылыктарын көрүп аябай суктанып, өзүм да бала менен бала болуп кошулуп кеткен күндөрүм көп эле болот. Ошо музыканы тандаган ушул музыкант кесибин тандаган окуучулар болсо жакшы эле кесип тандаптыр деп айтмакмын. Себеби музыкант бул бирөөгө бир кыпынчалык. Ушул балдардын да назиктери ушундай эме. Балдар кыздар мисалы үчүн бир өткөндө эле бир концерт койдук. Өрүбүздүн бир жери бар эле апалар тууралуу аягында. Бир кызыбыз ыйласа баарыбыз ыйлап кеттик да, ушундай жери бар. Аябай булардын жүрөктөрү таза болот. Кыпынчалык бирөөгө жамандык каалабайт менин кыздарым. Ушинтип ойлойт. Сонун жан дүйнөң тазарып, музыкага болгон сүйүүң күчөп, жанды уладан рахат алып турганга не жетсин, э? Эң сонун. Анда эмесе соңку бир ыркалы программабыздын соңку мүнөттөрүндө рахат алалы жандуурдан кайсыр заткарып бересиздер? Анда эмесе заманына. Анда эмесе биз жеңи жок айтылуу акын жеңи жок сөзүнө жазылган ушу Роза Аманованын Замана деген санат насыят ырларынан бирди аткарып берели. Жакшы болот. Кеттик эмесе кабыл коюңуз. Замана. Заманыбыз тынч болсун эң башкысы. Thank you.
Барлыгыңыздар ушундай бир таланттууларды алып келген урматтуу көрөрмандар, Кадамжай районунун Ынтымак орто мектебинин атайын Ынтымак ансамбли бүгүн студиябызга келип отурат. Студиябызда музыка мугалими Ражабалиева Бусара Эжекебиз болду жана ошондой эле таланттуу кыздарыбыз Айша Мираида, Нурай, Адина Жасминалар болду. Келип бергендигиңиздер үчүн ыраазычылыгыбызды айталы. Анан сөзсүз урматтуу көрүүчүлөр мындай таланттууларды кетиргибиз келбей, чактыш программасында дагы дал ушул Ынтымак ансамблинин башка тобун алып келүүнү туура көрүп, чактыш программасындагы көрүүгө сиздерди чакырабыз. Таланттуулардын баары бүгүн ушул жакта. Эжеке, келиңиз анда эмесе эркин микрофон узатайын. Жалпы кыргыз элине кабыл тилек болсун. Учурдан пайдаланып жалпы кыргыз элиме негизгиси тынчтык каалайм. Асманыбыз дайыма ачык болсун. Ар дайым биздин бактыбызга ушундай мотурайган бөбөктөрүбүз, балдарыбыз бар болсун. Бизди ушул даражага жеткирген ата энелерибиз дагы, анан биздин урматтуу, ардактуу мугалимдерибиз дагы дайыма бар болсун. Сиздерге да амандык каалайм. Ээгилик каалайбыз. Сизге дагы бар болуңуз. Келиңиздер, кыздарыбыздын да арасынан бир эле сүйлөчүлөр барбы? Ата энеңиздер көрөткөн болсо, анда ысык саламыңыздарды узатып алсаңыздар болот. Микрофонду кармап алабыз, Мираида. Ата энелерге салам жолдойбуз, аттарын айтып. Мен апама, атама салам айтам жана бир туугандарыма. Баарыңыздар аман болуңуздар. Ээгилик каалайбыз сиздерге дагы. Дагы сүйлөчүлөр барбы? Эжекең айтып. Адина. Келиңиз, Адина. Менин эжекеме, ата энеме жана бир туугандарыма салам айт. Бар болуңуз, эгилик каалайбыз. Сиздерге келип бергендигиңиздер үчүн ыраазычылыгыбызды айталы. Алысты жолдон атайын келип, талантыңыздарды элге тартуулаганыңыздар үчүн. Ал эми Баткен телеканалынын эшиги ар качан да ачык. Бат-баттан сагындырбай келип туруңуздар. Эмки келгенде мындан дагы керемет күйлөрдү ала келип, биз сиздерди такыр эле кетирбей коелучу айтар. Шарлотто колуңузду жакшы көрчүлө деп. Эгилик каалайлы эжеке, жакшы жетип атасыз. Рахмат сизге. Ал эми мен урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү эфирибиз сизге жаккан болсо, биз дагы ойлогон максатыбызга жеттик деген ойдобуз. Анан ар бир эфирибизди YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан көрө аласыз. УТРК Баткенде издесеңиз, ал жактан дагы сизге достугуңуз болууга кызыктарыбыз. Анан ар бир видеонун астына комментарий бөлүмүнө ой пикириңизди калтырыңыз. Эмки эфирге биз кимди чакыралы, кандай таланттарды күтөсүз? Дал ушул суроолорубузга жооп берип койсоңуз, сиздин дагы кыялыңызды орундатканга аракет кылалы. Студияда Шарлотта Эшматова болду. Таңкы Баткен көрсөтүүсүнүн кадр артында эмгектенген кесиптештерге дагы ыраазычылыгыбызды айталы. Кайрадан чактыш программасынан амандашканча жакшы туруңуз.